Арыбаңыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда бүгүнкү күнгө карата Бишкек шаарындагы абал тууралуу борбор калабыздын башчысы, мэр Сурахматов Азиз Эмилбекович маалымат берет. Түз эфирде ЛТР, КТРК, Ала тоо 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, ошондой эле Facebook Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба. О текущей ситуации по городу Бишкек расскажет мэр столицы Сурахматов Азиз Эмилбекович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала тоо 24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также услышать на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и Биринчи радио. Анда эмесе, Азиз Эмилбекович, сөз сизде. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу шаардыктар жана массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Коронавирус илдетине каршы күрөшүү боюнча Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан жасалып жаткан иштер тууралуу кыскача маалымат беребиз. Саламаттык сактоо Бишкек шаарында коронавирус менен ооругандар 348 адамды түздү. 348 ооруга чалдыккан адам 727 жаран менен байланышы аныкталган. Шаар боюнча карантиндин мөөнөтү бүткөндүктөн терс анализ чыккандыктын негизинде 307 адам көзөмөлдөн алынды. 348 ооруга чалдыккан адамдын ичинен 90 адам медицина кызматкерлери, 43 адам ички иштер органдарынын кызматкерлери болуп чыкты. Азыркы күндө республикалык клиникалык инфекциялык ооруканадан 246 адам айыгып чыгарылды. Бүгүнкү күнү Бишкек шаардык мамлекеттик санитардык эпидемиология көзөмөлдөө борборунун лабораториясынын тарабынан 18810 адамдын анализи алынып изилденди. Статистика боюнча коронавирус илдетине чалдыккан адамдардын көбү 102 адам Ленин районунун аймагында жашайт, Октябрь району 71 адам, Биринчи май району 56 жана Свердлов районунун аймагында 43 адам. Бишкек шаарынын тургундарына оперативдүү түрдө 118 номери боюнча 7564 адам консультация алды. Үй шартындагы карантин мөөнөтүн өткөрүп жаткан адамдарды көзөмөлгө алуу максатында 20 мобилдик бригада түзүлгөн. 11025 текшерүүлөр өткөрүлүп, 8989 анализ алынган. 2020 жылдын 26 апрелине тарта мобилдик бригадалар 128 коронавирус илдетинин очогуна 500дөн ашык үйгө көп кабаттуу үйлөрдүн короосуна чыгышкан. Азык-түлүк жардамы. Бишкек шаарынын социалдык кайрылуу топторуна гуманитардык жардам көрсөтүү максатында 8 тармак боюнча иш жүргүзүлүп жатат. Биринчи, Кыргыз Республикасынын өкмөт тарабынан мамлекеттик материалдык резервден фондусунан аз камсыздалган жана көп балалуу үй бүлөлөргө 300 тонна ун бөлүнгөн жана багыттагы иштер 100% аяктады. Экинчи, кайрымдуулук фондор тарабынан 12659 үй бүлөгө азык-түлүк жагынан жардам берилди. Үчүнчү, шаардык бизнесмендер тарабынан көрсөтүлгөн жардам бүгүнкү күндө 25358 азык-түлүк жыйындысынын түздү. Төртүнчү, шаардык бюджеттен 16725 муктаж үй бүлөгө азык-түлүк жыйындысы түрүндө жардам көрсөтүлдү. Бешинчи, Кыргыз Республикасынын өкмөт тарабынан Бишкек шаарына чектеш болгон Чүй облусунун турак жай конуштарынын тургундарына жардам көрсөтүү үчүн 7167 азык-түлүк жыйындысы жана 113 тонна ун, 21 тонна шекер бөлүндү. Алтынчы, азык-түлүк менен камсыздоо боюнча республикалык башкы штабтан 1000 азык-түлүк баштыкчасы бөлүндү. Жетинчи, Кыргыз Республикасынын өкмөт тарабынан 30787 азык-түлүк баштыкчасы жана 300 тонна ун, 90 тонна шекер бөлүнгөн. Ар бир азык-түлүк жыйындысынын суммасы 1200 сом түздү.
сегизинчи бүгүнкү күнү Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан кошумча дагы 25 миң азык түлүк баштыкчасы жана 250 тонна un, 75 тонна шекер бөлүндү. 2020 жылдын 23 майына карата шаары боюнча 100 миң түтүнгө гуманитардык жардам же 250 миңден ашык жаранга азык түлүк жагынан жардам көрсөтүлдү. Борбор шаарыбызда шаардык штаб жана райондук штабдар күнү түнү иштеп жатат. Кайрылуу тизмелери Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан иштелип чыккан 1227 түндүк электрондук порталында катталып жатат. Өзгөчө кырдаал учурундагы экономикалык тармактарын ишке киргизүү боюнча маалымат, республикалык эпидемияга каршы комиссиянын чечими жана Бишкек шаардык мэриясынын 2020 жылдын 20 майындагы 83 буйругу менен Бишкек шаарында карантин мезгилинде уруксат берилген экономикалык иш аракеттерди түрлөрүнүн тизмеси бекитилген. 2020 жылдын 21 майдан баштап кайрадан ишин экономикалык иш аракеттери жандырылды. Жарандар салык органы тарабынан тастыкталган жумушка орношуу жөнүндө күбөлүктүн же маршрут баракчысынын негизинде жүрөт. Бул жол жобосу жана уруксат алуу үчүн учурдагы алгоритм сакталууда. Жалпысынан 11 майдан 22 майга чейин салык органдарынан 54.378 күбөлүк тастыкталган. Алардын ичинен 3330 электрондук өтүнмө берилген, 1849 макулдашылган, 1481 өтүнмө четке кагылган. 2020 жылдан 25 майынан баштап төмөнкү ишкердик иш аракеттердин түрлөрүнө уруксат берилет. Биринчи, соода аймагы, кийим базарлары. Базардын администрация келүүчүлөрдүн 1,5-2 метр аралыкта болушун камсыз кылыш керек. Ошондой эле баш аламан соода жол бербөө зарыл жана өтмөктөрдүн ортосунда дагы. Тамактануу жайларынын иши, анын ичинде жайкы кафелердин жана 50 орундан аз ресторандар келгендердин ортосундагы 1,5-2 метр аралыкты так сактоо менен. Үчүнчү, театрларды, музейлердин, көргөзмө залдарынын жана галереялардын, китепканалардын жана маданий агартуу мекемелеринин иши. Төртүнчү, транспорттук кызматтар, коомдук транспорт. Коомдук транспортто төмөнкү санитардык эрежелер жана талаптар белгиленген. Жүргүнчүлөрдү ташуу маскалар же респираторлор, кол каптар, колдору үчүн антисептик бар болгондо жана талаптарды так сактоо менен жүргүзүлөт. Кире бериште санитардык тазалыгыч орнотулушу керек. Ар бир сапардан кийин унааны дезинфекциялоочу заттар менен сүртүп коюу, аралыкты сактоо. Бешинчи, спорт борборлорунун ишмердүүлүгү, спорт залдар, машыгуучу залдар, фитнес-клубдар жана бассейндер. Ден соолукту чыңдоо борборлорунун администрациясы жана коноктору төмөнкү санитардык эрежелерди сактоо милдеттүү. Жабдууларды жайгаштыруунун практикалык ыкмасы менен 1,5 метр аралыктын сакталышы уюштуруу. Күнүгө бир нече жолу профилактикалык дезинфекциялоону камсыз кылуу, тактап айтканда тренажерлорду жана эшик туткаларын, санитардык бөлүктөрдү жана көмөкчү бөлмөлөрдү. Кызматкерлердин жана коноктордун дене температурасын контактсыз көзөмөлдөө менен кирүү чыпканы уюштуруу. Атайын дезинфекциялоо каражаттарды колдонуу менен жайларды жалпы тазалоо, абаны дезинфекциялоо, персоналды жеке коргоо каражаттары менен камсыз кылуу, имараттын ичиндеги абаны дезинфекциялоо. Бассейндерде бир кишиге кеминде 10 метр чарчы метр бош аянтты берүү сунушталат. Эрежага буюмдар берилбейт. Администрациялар кадрларын кимдер келип чыккандыгынын так документтеши керек. Документтер кеминде 4 жума бою сакталышы керек. Төмөнкү иш аракеттер тыюу салууда турат. Маданий, илимий, үй-бүлөлүк, эскерүү иш чараларын өткөрүү. Көңүл ачуу жайлардын ишмердүүлүгү. Балдар оюн зоок жайларын, оюн аянчылардын ишмердүүлүгү. Интернет клубдарын, ошондой эле компьютердик оюн жайларын ишмердүүлүгү.
кинотеатрлар, мектепке чейинки билим берүү жаатындагы уюмдардын ишмердүүлүгү. Урматтуу шаардыктар, ар кандай той аштарды айт майрам менен бири-бириңерди куттуктоону токтотуруңузду өтүнөм. Себеби бул оорунун тез жайылышына өбүлгө болот. Рахмат. Семилбек ача, мүмкүн болсо расмий тилде дагы маалымат алсак. Уважаемые бишкекчане, представители средств массовой информации, с 25 мая в городе Бишкек начинается самый опасный и ответственный этап борьбы с коронавирусной инфекцией в условиях возобновления экономической деятельности. Мы запускаем общественный транспорт и крупные торговые рынки. До сегодняшнего дня правительству удавалось сдерживать распространение вируса COVID-19 в условиях жесткой самоизоляции путем введения комендантского часа, режима чрезвычайного положения и режима чрезвычайной ситуации. Сейчас наступает этап взаимной ответственности бизнеса, горожан и власти. Мэрия города предупреждает всех хозяйствующих субъектов, городских руководителей вне зависимости от формы собственности и принадлежности. Особенно хотим подчеркнуть руководителей торговых центров, транспортных организаций, спортивных залов и крупных рынков. Если на ваших объектах будет выявлен очаг или эпицентр распространения вируса COVID-19, ответственность будет предусмотрена в строгом соответствии с законодательством Кыргызской Республики. По городу Бишкек риски распространения коронавируса остаются самыми опасными. Так, на 23 мая в городе Бишкек количество лабораторно подтвержденных случаев коронавируса составило 348 человек. На сегодняшний день выздоровело 224 человека, под наблюдением остается 124 человека. 348 зараженных имели контакт с 727 гражданами. Из них заболели 296 человек. Снято с наблюдения из числа контактных 307 человек. Остаются под наблюдением 124 контактных лица. Хотел бы подчеркнуть, что в городе есть факты бессимптомной болезни. Поэтому ношение масок и дезинфекция рук остается одним из самых важных рекомендаций эпидемиологов. Из 348 зараженных 90 зараженных составляют медицинские работники и 43 сотрудника Министерства внутренних дел. С начала карантина из Республиканской клинической инфекционной больницы выписано 246 человек. Лаборатории с 24 марта по 22 мая 2020 года проведены исследования отобранных мазков на коронавирус 18 810 проб. По статистике, самое большое количество зараженных проживает в Ленинском районе – 102 человека. Далее следует Октябрьский район – 71, Первомайский район – 56 и Свердловский район – 43 человека. 83 зараженных проживают в 20 жилых массивах города Бишкек. В Ленинском районе в жилых массивах заболели 37 человек. В Октябрьском районе в жилых массивах заболели 10 человек. В Первомайском районе в жилых массивах заболели 27 человек. И в Свердловском районе заболели в жилых массивах 9 человек. Для оперативной медицинской консультации населению по вопросам самодиагностики коронавируса организованы телефоны горячей линии 118. Всего проконсультировано 7564 человека. В целях принятия оперативных мер по недопущению дальнейшего распространения коронавирусной инфекции на территории города Бишкек создано 20 мобильных бригад, которые обеспечены питанием, средствами индивидуальной защиты и транспортом. Всего мобильными бригадами с 25 марта по сегодняшний день произведено 11 тысяч выездов, взято 9 тысяч анализов на ПЦР. За период с 26 апреля 2020 года мобильными бригадами осуществлен выезд 128 очагов инфицирования, более 500 дворов и осмотрено и проведено экспресс-тестирование более 1100 человек. На 10 из 16 санитарно-контрольных пропускных пунктов, организованных при въезде в город Бишкек, определены 128 медицинских работников. С 8 мая 2020 года до стабилизации эпидемиологической ситуации Бишкекская городская клиническая больница номер 6 функционирует в казарме на карантинном режиме для приема, диагностики и лечения больных с острыми пневмониями, с неуточненной этиологией, подозрительными на COVID-19 без лабораторного подтверждения и сопутствующими хроническими заболеваниями легких. Еще раз хочу подчеркнуть, что данная больница работает как больница, которая лечит от пневмонии, но у них есть симптомы коронавируса. По состоянию на 22 мая 2020 года в Бишкекской городской клинической больнице номер 6 находится на лечении 14 человек. Из них 8 больных в тяжелом состоянии. Продовольственная помощь.
В целях оказания гуманитарной помощи социально уязвимым слоям населения мэрии города Бишкек проводится работа по 8 направлениям. Первое. Правительством было выделено 6 тысяч мешков муки. Данная работа завершена на 100%. Второе. Благотворительными фондами планируется оказать помощь в виде 14 тысяч продуктовых наборов. На сегодня уже роздано 12 659 продуктовых наборов. Сумма одного набора составляет от 450 сомов до 700 сомов. Городскими бизнесменами, крупными компаниями оказана помощь 25 358 семьям. Сумма одного продуктового набора составляет от 700 до 1000 сомов. Из городского бюджета оказана помощь 16 725 семьям в виде продуктовых наборов. Пятое. Правительством Кыргызской Республики жителям жилых массивов Чуйской области, граничащих с городом Бишкек, из республиканского депозитного счета выделены денежные средства, а также 113 тонн муки и 21 тонн сахара для оказания помощи 7167 семьям Чуйской области в виде продуктовых наборов. Республиканским штабом по обеспечению продовольствием выделено 1000 продовольственных корзин. Правительством Кыргызской Республики выделено 24 миллиона сомов, а также из фонда Госматрезерва выделено 300 тонн муки и 90 тонн сахара для формирования 30 787 продуктовых корзин сотрудниками районных и муниципальных территориальных управлений для расфасовки в каждый продуктовый набор по 10 кг муки и 3 кг сахара. Данная работа завершена на 100%. Сумма одного продуктового набора составила 1200 сомов. Также правительством Кыргызской Республики дополнительно выделено 20 миллионов сомов, а также из фонда Госматрезерва выделено 250 тонн муки и 75 тонн сахара для формирования еще 25 тысяч продуктовых наборов. На 23 мая 2020 года по городу Бишкеку роздано 99 696 гуманитарной помощи, или более 2250 тысяч горожанам. В столице круглосуточно работают городской и районные штабы. На сегодняшний день по вопросам обеспечения продовольствием зарегистрировано более 20 тысяч обращений. Списки обращений регистрируются в электронном портале, разработанное правительством Кыргызской Республики 1227 Түндүк. На сегодняшний день по городу поступило более 175 тысяч заявок. Поэтапное разрешение на экономическую деятельность. Решением Республиканской противоэпидемиологической комиссии и распоряжением мэрии города Бишкек от 20 мая 2020 года номер 83 утвержден перечень видов разрешенной экономической деятельности во время действия карантина на территории города Бишкек. Всем предпринимателям, чья деятельность разрешена, необходимо строго соблюдать санитарные правила, утвержденные постановлением правительства номер 244. 21 мая были возобновлены следующие виды экономической деятельности. ЦОНы, Центры обслуживания населения. В первые дни были очереди. На сегодняшний день данная проблема устранена, и ЦОНы работают бесперебойно и без очередей. Второе. Сферы бытового обслуживания населения. Третье. Сфера торговли, торгово-развлекательные центры, за исключением деятельности детских развлекательных заведений, игровых площадок, точек общепита, фудкорты, расположены в торгово-развлекательных центрах. Администрации торговых центров обязательно должны измерять температуру граждан и обеспечить соблюдение посетителями социальной дистанции 1,5–2 метра. Торговые точки должны быть оснащены бесконтактными термометрами и антисептическими средствами. Посещение магазинов и торговых точек разрешается в общественных местах в масках. Автомобильные рынки, скотные рынки, услуги частных индивидуальных репетиторов, услуги частных бань, деятельность гостиниц. Информация по выданным разрешениям через Управление государственной налоговой службы. Граждане передвигаются на основании справки с места работы, заверенной налоговым органом. Всего за 11 дней налоговыми органами заверено 54 378 справок. Из них электронных подано 3330, одобрено 1849, отклонено 1481. С 25 мая 2020 года разрешаются следующие виды предпринимательской деятельности на определенных условиях. Первое. Сфера торговли, вещевые рынки. Администрация рынков должна обеспечить соблюдение посетителями социальной дистанции 1,5–2 метра, ношение масок и дезинфекция, а также провести работу по недопущению стихийной торговли, в том числе между проходами. Торговать между проходами и сужать проходы категорически запрещено. Второе. Деятельность точек общественного питания, в том числе летних кафе и ресторанов, с количеством посадочных мест
менее 50. При строгом соблюдении дистанции между посетителями и столами 1,5 метра, соблюдение масочного режима при входе и выходе, а также дезинфекция при входе. Деятельность театров, музеев, выставочных залов, галерей, библиотек и культурно-просветительных заведений. Четвертое. Сфера транспортных услуг, общественный транспорт. Для передвижения на общественном транспорте установлены следующие санитарные правила и требования. Транспортировка пассажиров осуществляется при строгом соблюдении требований и при наличии масок или респираторов. Наличие антисептика для рук и перчатки. На входе должны быть установлены санитайзеры. Загруженность должна быть не более 60-70%. Обработка дверных ручек, сидений, поручней дезинфицирующими средствами после каждой поездки. Недопущение образования очередности, соблюдение дистанции. Пятое. Деятельность спортивно-оздоровительных центров, спортивные залы, тренажерные залы, фитнес-клубы и бассейны. Администрациями и посетителям спортивно-оздоровительных центров необходимо соблюдать следующие санитарные правила. Организовывать соблюдение дистанции 1,5 метра между занимающимися методом расстановки оборудования. Обеспечение проведения профилактической дезинфекции, в частности, обработка тренажеров и дверных ручек, санитарных узлов и вспомогательных помещений несколько раз в день. Организация входного фильтра с проведением бесконтактного контроля температуры тела у сотрудников и посетителей. Проведение генеральной уборки помещений с применением особых дезинфицирующих средств, обеззараживание воздуха, обеспечение персонала средствами индивидуальной защиты, респираторами, непроницаемыми перчатками, защитными очками, защитными масками и так далее. Обеззараживание воздуха в помещениях. Хотел бы отметить, что спортивно-оздоровительным центрам запрещается проведение тренировок по контактным видам спорта. Это футбол, баскетбол, волейбол, борьба, бокс и другие контактные виды спорта, где есть касание между тренирующимися. В бассейнах рекомендуется предусмотреть на одного человека как минимум 10 квадратных метров свободной площади. Никаких предметов на прокат выдавать не разрешается. Везде, в том числе и в воде, действует правило соблюдения дистанции минимум 1,5 метра. Администрации всех заведений, торговых центров, рынков, бассейнов, спортивных залов обязаны четко документировать методом видеонаблюдения, методом документирования в журналах посетителей, именно которые находятся в помещениях. Кто из клиентов в какое время пришел, когда ушел, с кем контактировал, и документация должна храниться как минимум 4 недели, то есть до 1 месяца. В случае, если будут выявляться очаги или эпицентры заражения коронавирусом, этих всех людей мы будем вынуждены искать и поместить в обсервацию, либо на лечение. Под запретом до улучшения эпидемиологической ситуации остаются проведение культурных, научных, семейных, памятных мероприятий, деятельность увеселительных заведений, деятельность кинотеатров, деятельность детских развлекательных заведений, игровых площадок, деятельность кинотеатров, интернет-клубов, а также компьютерных игровых заведений. Все принимаемые меры безопасности направлены прежде всего для охраны здоровья граждан. Полагаю, что горожане с пониманием и ответственностью отнесутся к введенным временным ограничениям. Призываю бишкекчан к соблюдению санитарно-эпидемиологических правил. Урматтуу мусулман туугандар, урматтуу шаардыктар, сиздерди кирип келген ыйык Рамазан майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Ушул татаал мезгилде биз баарыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, биримдиктин үлгүсүн көргөзүүдөбүз. Урматтуу шаардыктар, орозо айт ак тилектердин, сабырдуулуктун, ынтымактын айы. Максаттарыбыз орундалып, тилектерибиз кабыл болсун. Борбор шаарыбыздын тургундарына чын ден соолук, аманчылык, элибизге ынтымак каалайм. Айт майрек болсун. Рахмат. Уважаемые телезрители, радиослушатели, вас проинформировал мэр города Бишкек Сурахматов Азиз Эмильбекович. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алату-24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство, НТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.